Саламатсыздарбы, кыргыз элим, амансыздарбы, калайык калк! Бүгүн биз Альхам KG эл аралык кайрымдуулук фонд, ушул Нурлан акебиздин аялы Кундузова Дилярам эжекеге жардамыбызды берип атабыз. Бергенибиздин себеби оор оорусуна чалдыгып, ушу жардамга муктаж. Ошондуктан кайдыгер карабаган инсандар болсо, жардамыңыздарды аябасаңыздар. Нурлан акебиздин аялына иштеген акчабыз бүгүнкү күнгө чейин 80 000 сом колуна тапшырылды. Күнүмкү иштегенин күнүгө ушул акебиз өзү келип, биздин офистен акчаны алып кетет. Андан кийинки сөздү биз Нурлан акебизге узатсак, сөз өзүңүздө. Мен Дариев Нурлан, ушу аялым Кундузова Дилярам ушул ооруп жатат. Ошого ошо Алхам KGдеги балдар, фондундагы балдар ошо бизге жардам берип жатса, эл журттан чогултуп, күнүмкүсүн күндө алып келип, эсептеп, мага тапшырып атышат. Күнүмдү алып атам. Ушул күнгө чейин берген, топтоп берген акчалары 80 213 сом өттү, берилди мага, алдым өз колум менен. Балдарга да рахмат айтам, чоң ыраазычылык билдиребиз. Буюрса, жакында Индияга жөнөтөбүз. Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы.